Урматтуу Жалал-Абад шаарынын тургундары жана меймандары, эгемендүүлүктүн 31 жылдык майрамына карата Жалал-Абад областык Токтосун Тыныбеков атындагы филармониясы Эгемен элим гүлдөсүн аттуу чоң программадагы концертин тартуулайт. Концертке Кыргыз Республикасынын эл артисти Арзыбек Бедияров, Куудулдар Абдылда Иманкулов, Нарынбек Молдобаев, Жамбыл Камчиев, Куанычбек Миталипов, Майрам Карамурзаева, Бакыт Сатаров, Манасчы Алимбай Матов, Ыр Өмүр Тобо, Самаган Кочкоров, Чынара Доранова, Канвек Казакбаев, Индира Ишиева, Нурбек Шамуратов, Бактыгүл Мойдунова, Мухтар Гаимов, Акмарал Турдубайгызы, Тынштык Доранов, Мунаджат Мирзаева, Гүлгүнай Жумабекова, Зияда Азимханова, Ыкбал Кайнаева, Айпери Рыспекова, Назгүл Тазагүл Казаковалар жана баян бийчилер тобу коштойт. Концерт 2022 жылдын 29 августунда Жалал-Абад областык Токтосун Тыныбеков атындагы филармонияда өтөт. Концерт саат 20:00 башталат. Болгону бир эле күн. Келип, көңүл ачып кетиңиздер.